Чаашвили. Challenge position on mat C. Attack by blue with lift and defensive foul by blue. 2 points red and then caution blue, 2 points red. Challenge one. Чай келе жатат. Эс алуу. Жаны жаркын окуялар. Балким смартфонду чай келе жатат. Эс алуу. Жаны жаркын окуялар. Балким смартфонду жаңыртууга кез келдиби? Же жөн гана жаңы нерсени каалайсыңбы? Муну уюштуруу оңой. Калган Текна же Infinix смартфону сатып аласың жана 1000 сом кэшбек аласың. Кандай гана пайдалуу. Сени Остордун бардык дүкөндөрүнө күтөбүз. Сага смартфон керекпи? Анда сага Остор керек. Сөгілімде белдесудің жеңімпазы Мержан Шермағанбет, Қазақстан. The winner on that scene in red for Kazakhstan, Mержан Шермағанбет. Blue attention! Агрепне. Әйелдер күресі 27 келі салмақ дәрежесі Манши. Манши Үндістан. Лаура Алмағанбетова, Қазақстан шақырылады. Мэтт А. Виггерс Рестлинг 57. In red for India.
Mansi Mansi. In her opponent in blue, representing Kazakhstan, Laura Almagambetova. Жолдаманың егері Ақжол Махмудов, Қазақстан. The winner